Токмок шаарындагы №11 жалпы орто мектеп лицейинин 11 Б классынын окуучусу Рахатбек кызы Назим. Мар Алиев, «Аталар». Коргоп мекен энесин, канга боёп денесин, ата журтум унутпайт, окко учкандар элесин. Эстеп үйдө балдарын, эңсеп үйдө алганын, төргө өткөрбөй душманды, төкпөдүңбү кандарын? Ойноп, ойноп күлө албай, ойноп эркин жүрө албай, канчасын кийди аталар кан жыттанган күрмөнүн. Адырга кою жайылган, аскерге кетип айылдан, алыска жөнөп кетерде Ала Тоом сага таянган. Жондордон жылкы кайырган, жоокерлеп кетип айылдан, жергемде азыр кууналган, жеңиштин туусу сайылган. Душмандын мизин майтарып, дууладык, азыр айталык, ак жолтой балдар атасы тынчтыкты берген кайтарып.